Бишкекте жер мунапысына ылайык июль айынан баштап жарандардан 4073 арыз кабыл алынган. Жер мунапысын өткөрүү боюнча комиссиянын ушул аптада өткөн биринчи отурумунда 140 маселе каралып, 103'ü оң жагынан чечилсе 36 арыз кийинки кароого калтырылды. Ал эми кадастр мамлекеттик мекемесинин Бишкек шаарындагы филиалынын 3 ноябрга карата маалыматы боюнча техникалык паспортторду даярдоого жарандардан 11204 арыз кабыл алынган. Алардын ичинен 8841 турак жай ээсине техник алык паспорттор берилди. 2192 арыз канааттандыруудан баш тартылды. Жер мунапыс жөнүндө биздин ДЖС аттуу департаментибиз бар. Ошол департаментке кайрылып, бул Бишкек шаарынын микрорайон Туңгуч районунда жайгашкан, ошол жакка биздин жарандар кайрылып, ошол жактан толук маалымат алса дагы болот. Андан тышкары бүт тийиштүү документтин баарын ошол ишкана, ошол департамент кабыл алат жана ошол департамент бардык процедурна бардыгына жооп берет. Ошол ишти толуктап, камдап, иштин үстүндө иштей турган атайын түзүлгөн департамент. Ошондой эле Борбор калаадагы санитардык коргоо зоналарына салынган үйлөрдү аныктап, экспертиза жүргүзүү уланууда. Бир эле Таштанды полигонунун аймагына өз билемдик менен 800'дөн ашык там курулган. Таштандыны кайра иштетүүчү завод курулса, полигондун коргоо аянты кыскарат. Бул албетте көп үйдү мыйзамдаштырууга жол ачат, дейт адистер. Калган жанагы санитар зонага киргендерде болсо, ошо маселе ошондон чечилет. Азырынча жер амнистиясына биз бүт келген жарандардын документтерин кабыл алабыз. Анан комиссиянын чечими менен гана кимге мыйзамдаштыруу болот, кимге мыйзамдаштыруу болот деп баягы мамлекеттик мекемелердин Бишкек башкы архитектура Бишкек кадастрдын чечимдерин закылчыйналар менен только ошондой айтылабыз да. Бишкектин түштүк тарабындагы полигонго таштандыны кайра иштетүүчү заводту салуу боюнча иштер оңунан чечилет, өңдөнөт. Вице-мер Нурдан Орунтаевдин айтымында жакын арада завод куруу үчүн тендер жарыяланганы жатат. Иштер өз нугу менен жүрсө, бир жылга жетип жетпей, завод өз ишин баштайт деп болжолдонууда. Ал эми шаардан чыккан таштандынын көлөмүн азайтуу максатында бир жуманын ичинде таштандыны сорттоп кабыл алуучу пункттардын алгачкылары ишке кирмек. Айта кетчү нерсе, Бишкек шаарынын ичинде 900'дөн ашык точкабыз бар. Ошо 900 точканы эсили биз кайрадан жасап чыгып, тийиштүү нормалар менен кайра орнотуп, баарын дайындасак, ошонун эсебинен биз мусордун көлөмүн 50%га чейин азайтууга мүмкүнчүлүгүбүз жетет дейбиз. Андан тышкары айта кетчү нерсе, биздин оюбуз боюнча мусорду кайра иштетүү боюнча 2 этаптан өтүш керек. Бул биринчиси ошол ордунан мусорду азайтып, экинчиден санитарный полигонго жеткенде аяктан дагы андан кийин дагы бир фильтрациядан өтүлдү. Ошондой эле калаа мэриясы шаардын көркүн бузган көрнөк жарнактардан тазалоо иштерди колго алган. Текшерүүнүн жүрүшүндө жарнамалык такталардын басымдуу бөлүгү архитектуралык жана техникалык талаптарга жооп бербей тургандыгы аныкталган. Абдрахманов көчөсү менен Чүй проспектисинде жүргүзүлгөн иштерде мыйзамсыз орнотулган 2000'ден ашык көрнөк жарнактар алынды. Мээрим Дүшөналиева, Нурдан Бакыт уулу, Пирамида.